урматтуу салкын, урматтуу оштуктар, мени Бишкекте 3 күндөн бери кармап, Токой чарбасына барасын, Госматрезервке барасын, посол болосун деп, мына мен макулдугумду бербей, мына Азымбека өзү жанына алып, мен азыр мына түз сиздерди алдыңыздарга алып келип отурат. Кудай буйруса, ош биздики. Ошту! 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 Эч айта турсун. Ошту! Мындан да күлдө өркүндө табыз. Борборду! Борборду ошко көчүрүп келебиз. Мен дайым айтып келгенмин, кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түркүгү чүйдө эмес, баарында эмес, таласта эмес, именно ушул ошто деген. Бүгүнкү өкмөт түндүк түштүк кылып бөлбөш керек. Мына мен сиздерге эсептеп берейин. Алабукка чаткандалайлы, Азиз Турсунбаевди жаман деп атышат. Жалабатка келейли, Камчы Ташиевди жаман деп атышат. Марат Кайыповду жаман деп атышат. Өзөнгө келейли, Адахан Мадумаровду жаман деп атышат. Элмирза Сатыбалиевди жаман деп атышат. Улуу Кормоновду жаман деп атышат. Алайга келейли, Марат Султановду жаман деп атат. General Исаковду бүгүн жаман деп атышат. Темирбековду жаман деп атат. Келип Оштон Мырзахматовду жаман деп атышат. Искендер Кайыпкуловду жаман деп атат. Эмне? Биз баардыгыбыз эле акмак болуп, баардыгыбыз эле баки ичүү болуп, алар ангел болуп калыппы? Урматтуу туугандар, Азым ака келди, иштейсин отуруп деди, мен иштегени келдим. Ошондой ачык чындыкты айталы. Мына эки күндөн бери урматтуу туугандар, Ош жергесинде милиция кызматтан келтирип атыптыр деген билдирүү угуп атабыз. Мына сиздерге айтайын, милиция ар кандай сунуштар болду. Бул орозонун күндө биз калп айтпайлы. Орозонун күнүндө ачык чындыкты айткылар. Кызмат сунуш кылынды. Бирок белис ал кызматтан баш тартты. Мен Ош шаарына барам, ошол кызматымды иштейм. Башымды сайып кыйынчылыктарда турдум. Аягына чейин, жокко чыгарганга чейин мен турамын деди. Ар кандай конукмалар бар, ар кандай ушакчылар бар, бөлүктөр бар. Мынакей мен ошону алдыңарга милисти элчитип келип, милисти эч ким кызматтан алган жок. Ал алдында ошону милис, бизди милис. Иштейт, эч ким кызматтан муну алган жок. Эч кандай немеге жол бермесиңер, мен ишенем силерге. Сиз жаман үйлөргө жетип алдыңар. Рахмат силерге. Уюштуруу комитети, урматтуу КВК, белгилүү маданияттуу эл менен болсун.